Мынакей, чоң майданды көргөн, өзүнө жараша жолду басып өткөн аргымактардын бири экен бул дагы. Ким командага чабам десе же болбосо бир тукум алам десе, мына ушул атка байланыша бересиздер. Базар Коргон жергесинде, Сары Өзөндө чабылган команданын аты экен Күлүк. Бүгүн ушуну мен сиздерге Базар Коргондон тартып маалыматын берип атамын. Кимге жакса, келип көрүп, байланышып ала бересиздер. Мынандай таза кандуу Күлүктөн, Чүйдөн, Сары Өзөн командасында чабылган ат деп атат. Маалыматын бир четинен азыр ала берели. Нурайдил, атты токтото туралы, бул Күлүк тууралуу сүйлөшөйлү, иним. Каяктан келди, командага чабылып, Сары Өзөндөн келди деп атасың. Сары Өзөндөн эме, ана Байышнияздар өткөн экен. Ошолор алып, Достук командасына бир жыл оюн көрсөттү. Анан кийин көк ат чыгардым эле го. Ошонун ордунда алмаштырайлы укам деп, кичине ага уступ берип, мону таштап кеткен да. Жакшы экен. Мунун жашы кандай экен? Жашы азыр ушул моментте 6 ай. 6 ай. Кайма, кличкасы эмне экен? Капыраут. Капыраут, жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу жакшы бекен? Буту, колу, ден соолугу жакшы али. Канчадан бери колуңда турат эми? 1,5 ай болду. 1,5 ай. Жеп ичкени кандай экен? Жеп ичкени өтө жакшы. Жакшы экен. Боюн ченебедиңби? Боюн ченебедим, ака. Биз ам беш бешке улак аламанга кичине кызыгып чабайлы деги эле, кичине тыйын керек болгон, сатайлы деп аттык эле. Чаап көрө элексиңби буга чейин? Жок, чаап көрө элекпиз, эми улактар башталып атат. Кандай, баскан турганы жакшыбы? Өтө сонун ат экен. Мүнөзү? Мүнөзү эми өтө, өзү беш бештин аты жакшы болот го. Сары Өзөндө чабылып жүргөн, ака. 11-номерде Эламан уулу Нурболот чабып жүргөн. Жакшы экен. Кийин Кыяз Нияз чабып жүрдү беш беште, эмеде, Достукта. Али Оштун чемпионаты болуп, уруш болду го. Ошондо ушул ат менен Сары Өзөндү уруп кеткен да. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда. Мунун түпкү эмеси Чүйдөн экен да, чыккан жери, э? Чүйдүн колунду да эми. Жанагындай таза кан аралаштардан болуп калабы? Ооба. Жакшы экен. Буту, кол, ден соолугу жакшы бекен? Ооба, жакшы. Баскан турганы зорбу? Зор, ака. Жакшы. Баасы канча, иним? Баасы 300 000 кеми бар, ака, жакын эле. Кеми болобу? Ооба. Жакшы, мен жакындан тартайын. Аябай андай сергек экен, бирок элтеңдеп мына тегеректе бээсе деле жок болбосо. Баскан ушундай өзү, э? Ооба. Эртең менен жем бересиңби же мына чөппү? Эртең менен кичине. Азыр. Эртең менен, кечке маал кичинеден жем берип алып, бастырып аттым эле эми. Мына жаагы, кабагы. Мына чабам десеңер, тукум алам десеңер, аргындаштырам десеңер. Үйрөп коюшту. Айгыр да бар бекен? Ооба, айгырдан келип эле экөөбүз алмаштырдык да, жанашак экөөбүз. Бери кайры. Жакшы экен, мен жакындан тартып берейин. Жанагындай командага чабамын же болбосо жанагындай Күлүк ат керек, марага чабам дегендер болсо, келип көрө бересиңер. Мен жакындан болгон маалыматын алып берейин ат ээсинен, калганын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Мына кабагы, жаагы, омуроосу, мына туяктары. Ошол эле кичине агарган жерлери бар экен, арткы жактары. Үйүрү да таш баш тилген да, ака, бейде арт жактары, мына бели жакшы экен, арт жактары. Анан мунун артында кичине бир немеси бар экен, э? Ооба, эме, ишиги бар эле ошо кичине. Томпойгон саан, мына соору. Эч нерсе болбойт, ака. Нары жака бастырчы, иним. Болду, оңго солго буруп кагып, булар какканды билбесе керек. Теминсең керек, э? Камчы менен айдасаң, камчы менен эңил камчыны ал. Мындай, Нурайдин, камчыны ал, эңил, эңил, эңил камчыны ал, жетет. Болбосо мен нары бери тегеретип, баягы камчыны алып айдап койгон атты ары бери. Жаш баладан бери айдай, ылдый айда, ылдый, жаш баланы байла, тез бур, буйтап бурсаң атты. Берака бур, берака, берака бур. Жок, окшо атты жанантип айдасаң, ай, бас. Атың мындай басып эле турабы, кичине нары бери кылса болобу? Анда бери турма, бери тур. Мен дагы менмин деген улакчылар минген ат экен да. Мындай ат чоң оюнду көргөн. Берчи камчыны. Чоң оюнду көргөн ат экен да, биз деле минип көрбөйлүбү, а?